райондық облыстық администрацияны баштап отырасыздар. Мен сіздерге маалымат беріп қояйын. Кечеки Ошто болған окуя боюнча Оштогу ГКМБ зданиесінде қармалған следовательден окуясы боюнча. Бұл окуя, бұл маалымат мага келип түшкөн. Биздин гражданыбыз ошол ГКМБнын бир тергөөчүсү чоң суммада акчаны требует этип атат деп конкрет мага келип өзү заявление менин колума берген. Аны биз реализовать этиш үчүн Генеральный прокуратурага бердик. Генеральный прокуратура менен жетекчилиги менен, МВДнын жетекчилиги менен кошулуп, сүйлөшүп туруп, реализовать этип ошол зыятчыкты кармадык. Мана ушул гана случай. Ал эми бул жерде көптөгөн адамдар, көптөгөн маалымат каражаттары ушул боюнча Айбек Жанышбекович, мен сизге да кайрылып кетемин. Акылбек Сөнбекович, кайсыл маалымат каражаттары мамлекеттик органдарды туура эмес коомго маалымат бергендиги үчүн алардын жоопкерчилигин карап чыгыш керек. Бизде баягы кыргызда бир сөз бар го, чтобы кимдин ар жак бир жакка чуркаганын билиш үчүн азыраак кемеге суу киргизип коюш керек депчи. У нас есть информация, некоторые даже государственные чиновники на уровне министров начали разговаривать о том, что у нас начался разлад. Разлада никогда не будет, ребята, имейте в виду. Предупреждаю всех государственных чиновников. Вся операция, вся работа проводится под четким наблюдением и поручением президента, нашего уважаемого. Все государственные органы должны этого знать и поддерживать решения президента и государственных органов. Андай кылбастан кебекиңер шыбыраша баштадыңар. Ой, мына уруштар башталды, талаш башталды, тытыш башталды. Эмне болот экен, кандай болот экен деп тааныштарыңарга чала баштадыңар. Вы думаете, мы вас не слушаем? Я вам еще раз говорю, все государственные органы, все руководители находятся под наблюдением. При разговорах, при передаче информации, при каких-то моментах будьте осторожны. Вы же являетесь руководителями. Так? Вы являетесь руководителями, а не те, которые там, журналистами, которые там, лишь бы, чтобы какие-то там информация им нужна, чтобы там будоражить общество. Нет. Вы являетесь руководителями. Вы должны дождаться решения. Вы должны ждать, знать, что есть руководители, которые принимают решения. Вот и все. Айрыкча бул жерде бир-эки мерлер боюнча айтып коеюн. Сөз сүйлөй баштадыңар. Урматтуу жетекчилер, ошондуктан кечээки болгон окуя бул жетекчиликтин алдында кадимкидей эле это специально назначенное спецмероприятие. Мы впервые задержали человека, следователя специального органа, который получает крупную сумму взяток. Так? Ну, представьте себе, человек пришел ко мне и говорит, что от него требует крупную сумму взяток. Следователь ГКМБ. Что я должен делать? Отпускать, глаза закрыть или принять меры? Мы приняли третью часть, приняли меры. Совместно с правоохранительными органами, прокуратурой и все другое. Никакой паники, никаких там несогласованностей нету здесь. И дальше эта работа будет продолжаться. То, что такие же меры были приняты до этого по отношению к Кочковскому роводу, Джалаватскому роводу, так, тоже была проведена эта спецоперация по наблюдению нашего уважаемого президента. Президент сам дал поручение всех коррупционеров среди правоохранительных органов, надзорных органов, специальных служб надо искоренять. Другого выхода нету. Закрывать глаза мы не можем, потому что от них и начинается вся коррупция. Весь бардак, весь беспорядок начинается от силовых структур. Поэтому это наша попытка очистка среди личного состава. Кроме того, вот недавно мы задержали акима Базаркурганского района. Также по таким же методам. Что делается? Вот недавно некоторые руководители поехали туда на юг,
записали одного человека, с улицы поймали. Так, якобы он чист. Если человек чист, кто к вам подходит? Спрашивайте. Если человек не взял взятку, кто к вам подойдет? Никто не подойдет, никто с вами не будет разговаривать. А этот человек что делает? Он говорит, когда берет взятку, не просто он себе берет, он называет имени высшего руководства. Вот этот следователь, он говорил, что эти деньги принесет Ташиеву. Так? А Тутакин, Базаркалский район, говорил, что эти деньги он отнесет президенту. Что мы должны делать? Ждать, когда он разбогатеет? Этого не будет, ребята. Предупреждаю всех. И дальше не будет этого. Малейшие сомнения по отношению руководителя будем принимать меры. Малейшие сомнения. И это поручение нашего уважаемого президента. Ешқандай біреулердің жақыны, туғаны, жердеші, же болбосо чоң қызмат иштегендігі, замым, же начальником деген болбойт. Все, кто нарушает закон, особенно по части коррупции, будет приниматься немедленные меры. Немедленные меры. Это поручение президента. Силер тараптан эмне болуш керек? Силер тараптан моралдык жоопкерчилик. Моральная ответственность, ребята. Раз вы стали руководителями, будьте руководителями. Не будьте коррупционерами. Так. Прикрывать друг друга или же болбосо жанагы кылмышка шериктеш болгонду токтотуш керек. База коргондун акими болгон $2000 үчүн түшүп калды. $2000 алып турушу $20,000. Ал жактан да эме берип атат, показания берип атат. Бул жактан да показания берип атат. Ал өзү да айтып атат, мен болгон $2,000 алдым депчи. Видите? Мына кылмышка шериктеш болбош керек. Эгер кимдир бирөө биздин коллегалардан, арабыздан, же башкалардан кылмыш жасаган билинип атса, көрүнүп атса, же силер ошону сезип аткан болсоңор, сөзсүз маалыматты билдиришиңер керек. Это ваша обязанность. Остановить нашего коллеги от этих нарушений законодательства. Остановить его нужно. А не так, чтобы там вместе с ним пойти идти на нарушение. Дагы бир маселе. Мамлекеттин кызыкчылыгы. Урматтуу жетекчилер. Биз бул кылган ишибиздин бардыгын мамлекеттин кызыкчылыгы болуш керек. Мына азыр жолдор көп курулуп атат, чоң строительстволор башталып атат, мамлекетте чоң акчалар түшүп атат, бардык экономикага жумшалып атат. Ушул маалда ар бириңердин колуңарда өтө чоң жоопкерчилик башталат. Так. Анан кийин чечим кабыл алган маалыңарда, мамлекеттин кызыкчылыгын эстен чыгарып туруп, жеке кызыкчылыгыңарга кирип кете турган болсоңор, анда мамлекет өнүгүү өспөйт. А биз бул жакта ар бириңер үчүн биз чечим кабыл алабыз. Силерге жоопкерчиликтерди карайбыз. Андан сырткары у нас принято так. Ушул убакка чейин мына 2-3 жолу революция болду, жана башка болду. Биздин урматтуу президентибиз силердин алдыңарга келип отуруп айтканда, ал киши акырын мыйзам чегинде урушпай, талашпай силерге маданиятты түшүндүрүп атат. Так, бирок ал киши бизди чогултуп алып катуу талап коюп атат. Мына МВДны, прокуратураны, ГКМБны чогултуп алып катуу талап коюп атат. Мына ошол талаптардын негизинде мы должны принять решение. Искоренение коррупции не может решаться разговорами. Биз баарыбыз бери тазабыз. Ушул жерде отурганыбызда залдын ичинде азыр 50 адам отурабыз. Баарыбыз тазабыз деп өзүбүз сезебиз. Тазабыз деп сезебиз. Бирок ичиңерде эмне иш кылып атканыңарды өзүңөр билесиңер. Айрыкча жергиликтүү бийлик органдары, министрлер, урматтуу министрлерибиз, коллегаларым менин. Так, если кто-то не хочет работать в интересах государства, пожалуйста, дверь. Выходите, делайте бизнес, живите богато, радуйтесь, никаких вопросов. Никто никому не мешает. Но госчиновник не должен жить богато, имейте в виду. Госчиновник не может быть богатым. Это в принципе так.
Анан мамлекеттик кызматка келип, аким болуп, губернатор болуп, министр болуп, байыймын деген мурдагы психологияны алып ыргытыш керек. Это уже не будет. Возврата к тем временам уже не будет, ребята. Мурда кандай эле? Мамлекеттик кызматка келгенде акча берип келгендер көп болгон, билесиңерби? Акимдердин ставкалары бар эле, губернаторлардын, министрлердин ставкалары бар эле. Азыр bir ömürden bir tıyın, не то что там alış, даже bireunun oyunda yok, жетекчилердин. Жетекчилердин oyunda yok, bireundan акча alış. Так, следователь ошентип иште бергиледи. Иште бергиледи ошентип. Мына аким болуп келдиңер, лишь бы начинаете думать. Мэр болуп келдиңер, начинаете думать, как бы разбогатеть, где бы что-то взять. Аялыма машина берейин деп аракет кылып атасыңар. Так, маалыматтар бар. Балама үй алып берейин деп атасыңар Бишкектен, маалыматтар бар. Үй керекпи? Кайрылгыла. Кайрылгыла бул жака. Мына өкмөт башчысы кайрылгыла. Азыр мына президенттин өтө чоң жумушунун негизинде ипотекалар салынып атат. Бардык мамлекеттик органда иштегендерге үйлөрдү алып берейли, бала чакаңар үйлөр жасап берейли, керек болсо. Ипотекадан алгыла 20 жыл, 25 жылга 0,2-0,4%. Вот и все. Так честно жить лучше, чем бир жерден уурдап алып туруп, квартира алып берем, кызыма, балама, аялыма машина алып берем деп жүрүп, бария калып атасыңар. Ошону этият болуңуздар. Кроме того, урматтуу жетекчилер, уважаемый президент конкретно ставит задачи и спрашивает с нас. И с вас также. Почему по части коррупции спрашивает с нас больше? Потому что по функциональной обязанности мы это должны, как бы, этой коррупцией бороться. А у вас есть моральная обязанность бороться с коррупцией. Так? Кроме того, вы, государственные органы, все государственные органы должны решать, исполнять и быть бдительными. Сақ болуңыздар деп коет го кыргызча. Сақ болуңуздар. Сақ болбосоңуздар өтө жаман. Мына биз азыр ошол эле цифровой министерствого бөлүп берип атабыз. Сотни миллионов, миллиарды бөлүп берип атабыз. Туурабы? Не дай бог оттуда будет что-нибудь будет использовать неправильно. Рядом вот сидит, например, министр транспорта. Также в этом году будет исполняться очень много работ по дороге. Вот, например, министр транспорта отырасыз. Кече көрдүңүзбү, аэропорттун жолу кантип тазалады? Айттым сизге? Эмне үчүн батыр чечим кабыл албайсыз? Вот. Ошондуктан, урматтуу жетекчилер, мен сөзүмдүн аягына чыгып атканда дагы бир жолу айтып коеюн. Бул бизге конкреттүү коюлган тапшырмалар. Мени жаман көрбөңүздөр. Если я буду исполнять свои функциональные обязанности плохо, значит я никого не поймал. Если у нас я никого не поймал и хорошо работаю, значит в стране порядок. Эсерге тутуп алыңыздар. Урматтуу акимдерибиз, урматтуу министрлерибиз, ким коррупциясы жок, таза иштей албайм десеңер, өзүңөр ишенбесеңер, анда освободите место службы, пожалуйста, выходите. Выходите и работайте, живите, радуйтесь. Я, как уже повторяю, это лучше. Лучше и для вас, и для нас, и для страны тоже. Также. Другого выхода нет и не будет. О том, что там прокуратура, милиция, ЖГКМ бір-бірімен урушуп талашып атыр деген, мұның бардығы жалған, жоқ сөз. Себебі біз урматтуу президенттин астында ошол кишинин көрсөтмөлөрү так иштерди аткарып атабыз. Жыл башталып атат. Биз экономикага кийлигишпейбиз. Андай кыл, муну мындай кыл деген көрсөтмөлөрдү бере албайбыз. Аны биздин урматтуу кабинет министрлер кабинетинин башчысы Акыл Өсөнбекович өзү берет. Биз коррупциялар боюнча иштейбиз, балдар. Так, ушул жерде отурганыңардын почти 90% мен жакшы тааныймын, билемин, агабыз, инибиз. Бул агам, бул иним мени жакшырып коет, тийбей коет, карап койбойт, бул досум дебегиле. Эч кимге пощады не будет. Никому никакой пощады не будет. Особенно местные органы власти. Вот акимдер, мэрлер, айылыңарда, жерлерде, районун тегерегинде кайсыл бандит жүрөт, ким кого грузит, кто кого не дает жить,
какие коррупционер имеется, вам как бы сіздерге жақын нәрсе да, бұл туралы, мұны білесіңер. Айтып қойғыла да бізге. Емде жашырып отырасыңдар. Айтып қойғыла, дайте информацию. Если не хотите дать информацию кому-то другому, дайте мне личную информацию. Например, в городе Жалабаде имеется такой-то, такой-то преступник, который не дает работать нашим предпринимателям на базаре, на авторынке, мал базарда, жана башкаларда деп айтып қойғылады. Тот же чиновник таким-то образом ворует государственные средства деп тұрып. Ошоған сіздер акимдер қатурақ іштешіңер керек жердерде. Бірінші акимдер елмен іштейсіңер, анан губернаторлар, анан министрлер, анан бізге келеді. Бізге кейбір адамдар келіп қалып отады, кейбір адамдар келе албай қалып отады. Айтпаймын, кеше бір адам как-нибудь пробился до меня, так попросился, что какой-то чиновник берет у него там взятку. Мы по отношению этого чиновника, следователя, приняли меры. Задержали вчера его. Сейчас привезли сюда, Гудуда Осагрега, Гудуга Азахамадов. Теперь прокуратура будет работать с ними. Конкретно те 15 тысяч долларов, которые мы подготовили, передали ему, мы нашли у него в папке, он конкретно получил. То есть заявление простого человека подтвердилось. Кто-то говорит, Алладам егер баға жете алмаса жүрмекті үйда. Егерде біз ушул майор екен ал болгону, жашылы жигит екен. Егер ошоны токтотуп калбасак, мундан арыдагы көптөгөн, жүздөгөн адамдардын убалына калмак алчы. Канчалык адамды сыздатмак, канчалык адамды бейкүнө отургузмак, канчалык адамдардын акчасын алмак. Мына. Эманчак жазуучу болсо дагы ошого карабастан көзүбүздү жумуп барып аны кармадык. Ушундай болушуна керек. Ана бул менин зам акимим эле, айрыкча зам акимдер көбүрөөк, мына акимдер бир жалгыз районда акимсиңер да. Жанында 2-ден 3-төн зам акимдериңер бар. Ошолорду контроль эткеде. Зам акимдер майдалап чүйдөлөп алып атышат. Эми 10 миң, 20 миң, 15 миң үчүн кармагың деле келбейт алардычы. Но таких примеров море. Эгер ушул маселелер менен кармай турган болсоң, чекеден ар бир райондон 4-төн 5 чиновник тапкылап камаса болот. Ошон үчүн этият болуңуздар, урматтуу коллегалар. Мен айтканым жаман көрбөңүздөр, мени да жаман көрбөңүздөр. Мен силерге болгон чындыкты мамлекеттеги жүргүзүлүп аткан урматтуу президентибиздин коррупцияга каршы күрөшүү боюнча жүргүзүп аткан иштердин бир чекесин гана айттым. Бир 10%-ын айттым. 90%-ын ала айткан жокмун. Анын үчүн вам потребуется там 2-3 часа времени. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.